Альянс алтын өнүктүрүү фонду Таластагы дагы бир бала бакчанын муктаждыгын чечти. Талас районунун Манас айылындагы Дамира Молдоярова атындагы балдар бакчасы заманбап үлгүдөгү эки чаң соргуч, эки идиш жуучу машина жана бир интерактивдүү тактага ээ болду. Бул муктаждыктар боюнча бала бакча директору Альянс алтын өнүктүрүү фондуна долбоор менен кайрылып, колдоо тапкан. Натыйжада 198 000 сомго аталган жабдуулар менен камсыздалды. Мындай колдоого бала бакчанын эмгек жамааты кубанып, фондко ыраазычылыктарын билдиришти. Эки идиш жуучу автомат машина, ошондой эле улуу топ үчүн интерактивная доска, анан килемдерди жуу үчүн жуучу пылесос, анан кургак пылесосту колдоп беришти. Ошонун негизинде колдоо тапкандан кийин бизде утуучу аныкталып, азыркы күндө мына биздин бала бакчага ошол эмеректердин баардыгы келип, биздин бала бакчанын материалдык техникалык базасы дагы чыңалып отурат. Өтө зарыл болчу, себеби бизде ушул үч тайпа бар. Үч тайпанын балдарынын идишин үч маал жууп, колдору ушул суудан чыкпай, жардамчы тарбиячылардын айлык маянасы абдан аз, а бирок жумуштар өтө оор болгондуктан, ушул көйгөйдү биз суранып, жардам сурадык. Азыркы күндө биздин жардамчы тарбиячыларыбызга жакшы шарттар түзүлүп, ошолордун ден соолугуна кам көрүүгө дагы жакшы учур болду да. Биздин ушул Альянс алтын өнүктүрүү фондуна терең ыраазычылык билдиребиз. Дайыма ушундай билим берүү тармагына көбүрөөк жардам беришсе деп суранат элек, себеби билим берүү тармагы бул балдар биздин келечегибиз. Ушул биздин билим берүү тармагына жардам көрсөтүп, колдоо көрсөтүп бергени үчүн терең ыраазычылык билдирип, иштерине ийгилик каалайбыз. Дайыма дагы ушундай көп көп колдоолорду көрсөтүп жүрө беришине тилектешпиз. Талас районунун Манас айылындагы Чоң Алыш айыл өкмөтүнө караштуу Дамира Молдоярова атындагы балдар бакчасынын материалдык техникалык базасын чыңдоого кошкон зор салымы үчүн Альянс алтын өнүктүрүү фонду мекемеси Дамира Молдоярова атындагы балдар бакчасынын ыраазычылык каты менен сыйланат. Чоң рахмат, терең ыраазычылык.